Parlamenttik шайлоого карата үгүт иштерине официалдуу уруксат берилген күндөн тартып социалдык тармактарда жарандар мыйзам бузуулар боюнча байма-бай постторду жарыялай баштады. Кече күнү Facebook колдонуучусу пост жазып, Оштогу шайлоо участкаларынын биринде добуш сатып алуу аракети болгонун жазып, массалык маалымат каражаттарын өкүлдөрүнө кайрылды. Söz болуп жаткан номер 55-51 шайлоо участкасы Туран Кичи районунун аймагында жайгашкан. Буга чейин калада форма 2 менен иштөө үчүн ачылган 10 добушканалардын бири. Шайлоо участкасы тамактануучу жайдын ичинде болгондуктан, мында түрдүү адамдар ээн эркин эле кирип чыгат экен. Ош шаарындагы 55-51 шайлоо участкасында кече күнү добуш сатып алууга аракет болду деген маалымат чыкты. Ал эми биз окуянын чоо жайын билүү үчүн аталган шайлоо участкасына келип, шайлоо комиссиясынын төрагасын иш ордунан таба алган жокпуз. Чындыгында добуш сатып алуу фактысы катталганын милиция ырастады. Азыркы учурда иликтөө иштери жүрүп жаткандыктан тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн маалымат берилбестигин Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кошумчалады. Буга чейин кандидаттар тарабынан үгүт иштерин жүргүзүүдө мыйзам бузууларга жол берилген. Жада калса партиялардын эл менен жолугушуулары чоң жаңжал менен аяктап, ооруканага түшкөндөр болду. Бирок ага карабай БШК партиялардын жоопкерчилигин кароого шашпай жатат. Алар муну жетиштүү далилдердин жоктугу менен түшүндүрөт. Добуш сатып алуу фактысы боюнча бизге азырынча маалымат келип түшө элек. Эч кандай кайрылуу болгон жок. Эми социалдык тармакты чын айтсам көрбөптүрмүн. Эгер добуш сатып алуу каттала турган болсо, бул мыйзамда каралган. Жеке жактар добуш сатып алууга катыштуу болсо 180 миңге чейин, ал эми физикалык жактар болсо 220 миңге чейин айыппул төлөшөт. Ал эми добушун саткан адам 1000 сом өлчөмүндө айыппул төлөйт. Бул эгер ал факт катталып далилденген болсо, бул мыйзамда көрсөтүлгөн өлчөмдөгү айыппулдарды төлөйт, башка айла жок. Учурда жер-жерлерде үгүт иштери кызуу жүрүп жаткан кез. Партиялар арасындагы атаандаштык айрым учурда мыйзам бузуу менен аяктаган учурлар бар. Ош облусунун аймагында үгүт иштери башталгандан тартып 7 мыйзам бузуу фактысы катталган. Алардын 5 үгүт көрнөктөрүн жыртып салуу, ал эми 2 эн баштык катары каттоого алынган. Бул жерден эскертип кетчү нерсе, бул ошол берене боюнча жоопкерчилик 5 жылдан 7,5 жылга чейинки жоопкерчилик эркинен ажыратуу каралган. Ошондуктан учурдан пайдаланышы атайлап үгүт иштерин үзгүлтүккө чыратып ошондой эң баштык аракеттер боло турган болсо мыйзам чегинде катуу чара көрүлөт. Эске салсак, Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо 4-чү октябрда өтөт. Парламенттеги 120 орунга 16 саясий партия ат салышууда. Самара Парпиева, 60 Жантемир уулу, ТМЖ жаңылыктары.